Жылдан жылға чет мамлекеттерге жумуш издеп кеткен кыргыз жарандарынын саны арбып барат. Бул жолду маалыматтар боюнча 500 миңдей жаран сырт жакта иштеп, окуп жүрүшөт. Өкүнүчтүүсү ал жакта кырсыкка кабылып, же оорудан улам каза болгон жарандарыбыз дагы бар. Муну ошол маркумдун сөөгүн Кыргызстанга алып келүү бир топ кыйынчылыктар менен коштолот. Негизинен чет өлкөдөн сөөктү алып келүү жүк 200 деп аталат. Анткени атайын сиңиктен жасалган табыттын салмагы сөөк менен бирге 200 килограммдын тегерегин түзөт. Мындан улам жүк 200 деген термин пайда болгон. Мындан тышкары жүк 100, жүк 300, жүк 700 деген дагы түшүнүктөр бар. Жүк 100 чарчап калган жаш баланын сөөгүн ташуу, жүк 300 жарадар болгон жоокерди ташуу, жүк 700 акча ташуу. Чет өлкөдөн сөөктү алып келүү үчүн төмөндөгүдөй документтер талап кылынат. Каза болгон жарандын паспорту жана анын көчүрмөсү, каза болгондогу тууралуу күбөлүк, сөөктү бальзамдоо тууралуу маалымат, табыттын ичинде ашыкча эч нерсе салынбагандыгы тууралуу маалымат, инфекциялык оорулардын жоктугу тууралуу маалымат. 2012 жылы чет мамлекеттерден жалпы 328 кыргыз жарандарынын сөөгү алынып келинген. Алардын 296-сы Орусиядан, 20-сы Казакстандан каза тапкан. Ал эми Түркияда, Беларуста 2-ден жаран көз жумса, Ооганстан, Америка Кошмо Штаттары, Бельгия, Таиланд, Чехия, Италия, Кытай, Түркмөнстан өлкөлөрүндө 1-ден жарандарыбыз кайтыш болгон. Жогоруда каза болгон жарандардын ичинен Орусиядагы 2 адам жана Чехиядагы 1 жараныбыздын сөөгү туугандарынын макулдугу менен ошол жакта жерге берилген. Мисалы, биринчи орунда бул оору боюнча өлүп атышат. Жана жүрөк оорулары, пневмония, инсульт, инфаркт ошондой биринчи орунда. Андан кийин несчастный случай деп коет. Мисалы, производственный травма алып же башка бир причина боюнча өлүп атышат да. Үчүнчү орунда бул убийстволор. Ошо башка кишилердин колунан, мисалы, 10-чу жылы 6 жараныбыз кайтыш болду. 11-чи жылы убийстводон 7 адам кайтыш болуптур. 2012-чи жылы убийстводон 2 эле киши кайтыш болуптур. То есть в основном биздин жарандарыбыз оорудан же жанагы несчастный случай, андан тышкары мына самоубийстводон да кайтыш болуп атат. Кээ адамдар ДТПге түшүп өлүп атышат. Анан ошондой да статистикасы кыскача. Чындыгында чет мамлекеттерден сөөктү алып келүү бир топ каражаттана түшүктү жаратат. Каарманыбыз Эсенбүбү Калыковада Орусияда иштеп, анан ал жакта оорудан улам каза болгон сиңдисинин сөөгүн алып келүүдө элчиликке кайрылып, эч кандай жардам ала алган эмес. Турмушта ар кандай болот экен. Азыр элдин көбү жан сактоо үчүн ушинтип Россиялап кетип атат. Ошол жакка барып кыздары менен 5 жылдан бери иштеп, жакшынакай жан сактап, үй алып дегендей иштеп атышты эле. Анан эми буйрук жазуу, ден соолугуна байланыштуу кайтыш болуп калды. Ошол учурда биз эмне кыларыбыз тукканда айлабыз таппай, аякта бүтүлүп окуган жаш студент балдар, алар да эгер албайт, бияктан барып алып келгенче да көп мезгил керек болот. Башка келбесе замандашын ошончолук элге жардам берерин деле биз билбептирбиз. Анан ошо звонить этип байланышсак, Эмил өз айланайын өмүрлүү болсун Москвага чалыптыр. Аякты студент балдарга толук бир замандаштын баласы жардам берип сөөктү ушул бул жерде Бишкектеги Нортогудан батыраак чыгарып берди. Элчиликтен эч кандай жардам болгон жок, только момундай расход керек, момунча акча табышыңар керек дегенди гана эсептеп бериптир. Анан аякты студент балдар кайдан? Анан ал эсептеп бергенде биз акчаны аякка бул жерде деле даяр эмес. Топ-топ салып ал келгенче кенен бир жуманын аралыгы болмок. Көбүнчө мындай учурда чет жердеги кыргыз диаспораларынын өкүлдөрү жардамга келишет экен. Алар колдон келген жардамдарын беришип, кээ бири транспорттук чыгымдарын да колго алышат. Оцинковка кылган, транспортировка комплекттеп коет, 13 000 рубльга чейин барат да, ошонун ар бирөөнүн эмеси болот, өзүнүн ценасы болот. Апайка деп коет, 2 000 рубль. Мисалы, услуга агента по оформлению гроба деп ошо аэропорттун өзүндө кыла турган 1500 рубль. Анан ошо сопровождение гроба деп коет, ошо эмеден моргтон чыгып атканда, мисалы Москванкын айтып атам да, моргтон ошо аэропортко чейин 3500 рубльга чейин ушундай услугаларын көрсөтүшөт да.
Анан агенттерди кээде чакырып калышат, баягы туугандары болсо же ал дагы өзүнчө бир агентти оформление үчүн чакырып калса, муну көбүнчө ушул Москванын тегерегинде центральный округда болсо, муну бесплатно кылганга кылып беришет да, ошо Россия өкмөт тарабынан. Анан мисалы ошого чейинки эле чыгымы орточо эсептегенде бир 20,000 рубль болот. Бул жанагы транспорттук эме чыгымдарын коштогондо. Ошого чейинки, аэропортко чейинки эме болсо да, анан кийин мисалы накладной, анан башка кагаздар деген болот. Мисалы кирет ал бир 9,000 ушуга чейинки рублга чейин жетиши мүмкүн, анан справка чогултуш, мортом необходимый формализация кылат да, анан көбүнчө эле баягы биздин жарандар муну төлөп бергенге көбүнчө эгерде диаспоралар бар болсо, биздин эгер кишилерибиз болсо баары эле кыргызчылык да. Мисалы ошол жакта коомдор, ар кандай уюмдар ушул акчаларын чогултуп эме кылып беришет, бир 20-25,000 рубльдин тегерегинде бул баягы проблемасы эле чогултуп берет да, анан жанагы транспортировкасы эгерде кыргыз жарандар, диаспоралар аз болгон жерлер болсо, мисалы Москванын тетиги бир алыс жерлеринде болуп калса, бир областьнын кээ бир жерлерден жана самолет каттабаган жерлер болот. Мисалы Ракка чыгыштан түз келбейт да, Владивосток, Хабаровск жактан ага чейин бир жакынкы эле пункт Новосибирскийге алып келиш керек. Новосибирскийден эгер жеткизе алсак, бир аралчаларга дагы ушундай бир тетиги Курил аралчасы болот, аякта мисалы кеме менен алып келип, анан ары транспорт менен, машина менен алып келип, Новосибирск, Новосибирскиден бери анан кийин прямой рейс мисалы эмеден каттайт да, самолет менен каттайт. Ал эми чет жерде иштеп жүрүп ажал тапкан жарандарыбыздын сөөгүн Кыргызстанга алып келүүдө транспорттук чыгымын мамлекет төлөп берет. Бирок ал төлөмдөр бир катар документтерди чогулткандан кийин гана жаштар, эмгек жана ишке орноштуруу министрлигине караштуу жарандарды жумушка орноштуруу борбору тарабынан төлөнөт. Биринчиден биздин жаштар эмгек жана ишке орноштуруу министрликке кайрылыш керек арыз менен. Экинчиден өлгөн жаран ошо биздин Кыргызстан жараны болуш керек. Эгерде жашап жүргөн кезде башка мамлекеттин, Россиянын же башка мамлекеттин жарандыгын алып койсо, анда бул чыгымдар төлөнүп берилбейт. Ошо биринчи негизи ошол Кыргызстандын жараны болуш керек. Экинчиден ал ошол чет мамлекетте жөн эле туризм же окуу же өзүнүн кандай бир менчик максаты менен жүргөн кезде качып болсо анда төлөнбөйт. Сөзсүз түрдө ушу биздин жарандыгыбыз эмгек миграцияда иштеп жүрүш керек да, ошо башка мамлекетте. Анткени инструкцияда бекитилген ушул жардам бир гана иштеп жүргөн биздин Кыргызстандын жарандары кайч болсо ошонун сөөгүн алып келгенге ошондой төлөм өкмөт жанынан төлөнөт деп бекитилген да. Экинчиден атайын мөөнөтү бекитилген, 6 айлык мөөнөтү. Кайч болгондон кийин туугандары ушу бизге 6 айдын ичинде ушул арыз менен кайрылыш керек. Эгерде 6 айдан срок өтүп кетсе, анда тилекке каршы биз ал материалдарды карап карай албайбыз. Анан сиз сурагандай кайсы документтер бериш керек? Биринчиден ушу биздин атайын бекитилген форма заявлениябыз бар. Ошо заявленияны туугандары толтурат. Экинчиден ошол кайтыш болгон биздин жарандарыбыздын копия паспорту берилет, копия свидетельства о смерти берилет. Сөзсүз түрдө жанакы иштеп жүргөн документтер далилдениш керек да. Мисалы акыркы иштеп жүргөн жерден справкасы болуш керек же мисалы Россияда иштеп жүрсө, аякта Федеральная миграционная служба атайын чет мамлекеттен келген жаран ишмерлерге уруксат берилет. Ошол уруксатты бериш керек да, копиясы, что могу иштеп жүргөн деп ошол далилдейт да ошол документтер. Андан тышкары ошол чыгымдарды төлөп сөөгүн алып келген кишинин өзүнүн документтери болуш керек, копия паспорту. Анан биз комиссия биякта атайын комиссия түзүлгөн биздин министерствода, ошо комиссия карап чыгат ушул материалдардын баары. Эгерде төлөнсүн деп чечим кабыл алынса, анда ошол акчасы колуна төлөнүп берилбейт. Ошол акча атайын заявление бизге тапшырганда документтер менен чогуу банковский өстүн өзүнүн реквизитин бериш керек да. Биз ошол банковский счетуна без наличной форме акчасын жөнөтөбүз. Өткөн 2012 жылы жумушка орноштуруу борборуна өтүп кеткен 52 маркумдун туугандары транспорттук чыгымдарын кайтарып алуу үчүн арыз менен кайрылышкан. Ошо 52 заявлениени биз 7 декабрда комиссияда жалпы карап чыктык. Ошо комиссиянын негизинде чечим боюнча 45 материал боюнча ошол расходтор төлөндү. 5 материал кайрылып берилди, анткени кээ бир документтер жетишпей калды да. 2 материал боюнча отказ чечими кабыл алдык.
Анткени ошол инструкцияга туура эмес келип калды. Бир жараныбыз ошол түрүү кезинде Россия Федерациясынын жаранын алып Кыргызстан жаранынан чыгып кеттир. Экинчи жараныбыз болсо туугандары ошо 6 айлык мөөнөтүнө үлгүрбөй өз сууганда заявленияны тапшырбай кийин срок өтүп кеткенден тапшырып жатышты. Коңшулаш Тажикстан менен Өзбекстанда болсо чет жерде иштеп жүрүп көз жумган жарандарынын сөөгүн алып келүү чыгымын мамлекет төлөп берет. Балким бизде дагы жарым жартылай эмес тодук чыгымын төлөп, сөөктү алып келүүнү элчиликтер колго алса, маркумдун жакындарына бир аз да болсо жардам болот беле.